Prescott'a, belgülü yazıcı Melis Makenbayev'tin 9. romanı. Bu çıgarmada Rasbek attuu jigittin bala çağınan berki münözünün kalıptanışı, çıgıştın jekeme-jeke güreş iskustosuna karata bolgon kızıgoosu, bara-bara tağdırdın katal buyruğunan deybizbi kılmış dünyasının içindegi en oor sunoolordu başınan ötkörgöndügü bayandalat. Tüş maşinege. Buyruğu kıska, tak, muzdak. Al, jan karmalgan gündön tartıp, bardığı kıska, tak, jana şırgalan suuday ton. Rasbek oltırgan maşinenin terezesi tordolgon. Sırttağı asman, jer, jol, adamdar, gelgi-gelgi bolup körünöt közünü. Jana tan kalbadıwı. Tan bergeni kadimke, mup muzdak, temirdin anın turmuşunda üstömdük jürgüzüşü. Al, adep kolgo tüşkündögü aga kadalgan tapanca kameranın eşik terezesinin öydö kalın temirden şiretilgeni. Eşiktin köptögün bekitüüçü ilgichtere kulpusu da temirden. Emi bolso, al tüşkön maşinenin özü eşigi terezesi da çılk temirden. Kolundagı kişen da alardın bir boor tuuganı. Balkim anın bul kadresi nerselerge ayran tan kalışı aşepkedir. İlgerden beri jer kaymaktağın zamandan tartıp adamdar temirkenin taap anı iştetkenden başta öyle temir kojoyun bolup adam zattın üstünün birlik jürgüzü baştabadı beli. Atam zamandağı jol kerçilik uakta jaşagan atababalarıbız mayışpagan bulottun kural soğup tulku boyundagı soğut çöpkutun jalan kök temirden çıngap jasaşkan. Oşondon beri тынбай чексиз бийлик жүргүзөт темир. Жолду ката дагы кандай ойлорду баштан кечиргенин ким билсин. Анда-санда темир турлуу терезеден сыртты карайт. Жолдун эки тарабындагы назданган сулуу кыздардай ак көйнөкчөн кайыңдар жумшаган жагына жок дебей жүгүрч элпек баладай болгон ийилчек жашталдар сөөлөттүү карылардай кейиптенген эмин дарактар, кер муруту керилген жигиттерге окшогон мырза теректер көз алдынан учуп артта калып калышат. Бардыгы анын узак сапарга бараарын күн мурунтан билишкенсип, макулдашып алышкандай жолдун эки жээгине кас катар тизилип алышкан. Сары өзүнчүйгө жаз мезгилинин жаңыдан гана баш багып, кошунанын уялчаак кызындай эшиктен кире албай кылтыйып турган кези. Кудай бетин салбасын, азыраак мезгил өткөн соң мына бу уялчаак кыз толукшаган жай мезгилине айланат. Распекке ал жаш келиндей туюлат. Анан бара-бара уакыт өткөн сайын айыл апага, коңшу колоңдорго өтүмдүүлүгү арткан келиндей жай мезгили күчүнө кирет. Ал мөрөктөр түйүлөт, жер жемиш бышат. Ушинтип жүрүп, баякы адеп келгендеги жай мезгили келишимдүү келин курагынан өтүп, очор-бачар болгон аялдай мөмөлөрү бышып, жетилген күз курагына жеткенин байкабай калат. Анан кыш келет. Сампарлап кар жаап, бороон чапкын уюлгойт. Ойтоонун жамысын кар басат. Ошол терең кардын астында жаткан наристе өмүр жарык дүйнөгө көз ачар алдындагы эң ыйык, эң касиеттүү доорун башынан өткөрүүдө. Дүйнөдөгү жамандык жакшылыкты туй элек бул мезгил эң рахаттуу мезгил эмеспи? Эне менен баланын ортосундагы үзүлгүс, эң бекем байланыш жүзүн ачып, көзүн көрө элек периштесине энелик алгачкы мээримин төккөн эбедени эзилген маал ушул учурда ыйыктыктын, аруулуктун кылда чокусуна өмүр сүрөт. Андыктан Рысбек дагы ушул куракта жаткан кези буттарын бүгүп түйүнчөктөй бүрүшүп не уктап, не дем алып энесинин кан жаны аркылуу азыктанып жатканын эстесе дүйнөдөгү көп нерселер буга салыштырганда бир тыйынга арзыбай калат. Ушул учурда ушунча азап тозук менен 10 ай сыздап 9 ай көтөрүп жүрүп төрөп алган энесин эстеп азырда аны менен кошо кыйналып сарсанаа чегип жаткан алыстагы энесине боороруп аяп кетти. Машине алга зымырай берди. Расбек болсо ичинде анчалык күйгүлдүккө түшпөсө да тордолгон терезенин ар жагынан көрүнгөндөрдүн жамысы менен коштошуп бара жатты. Кансыды. Адам табияты кызык жаралган. Канчалык катуу адам болбосун, турмуштун кыйчалыш жолдоруна кезиккен, муун жүйүндү титреткен, кайгылуу учурда көзүнүн кылайын болсо да жаш чыгат.
Adam oşol üçün adamda makuluk bolsa da botosunan ayrılgan boz ingендин gözünün dele jaş çıkkan turbaybı. Adam balasının ar nersege özünçө түшүнүгү öz göz karaşı bolot tura. Al эми азыр түрмөгө баратам деп бозду ойлашы керек пе? Же тагдырын не ушул ишке кириптер кылган пенделерди күнөөлөп буркан шаркан түшүшү керек пе? Андан не пайда? Кээ бирөөлөр айткандай айыптууну таба коюш иттен оңой иши кылса ушул саамда ич ааламында артыкча кайгырып күйүп бышууну сезген жок коркууну андан бешпедер коркуу деген сезим ага жат сыяктуу баштан далай окуяларды кечирүүгө туура келди бала кезден тартып кылмышкерлердин көпчүлүгү өмүр кылмышкерлердин көпчүлүгү өмүр таржымалындай болуп ал көчөдө өскөн жок курсагы ток жыргап куунап ата-энесинин мээримине бөлөнүп өстү бирок негедир басса турса да эс тарткандан баштап ичтеги бир албуут күчтү сезип жүрдү тактап айтканда албуут күчтүн акырында ойгонуп келатканын сезип жүрдү колу шокпалдардай болуп кемдир бирөөнүн мурдун канжалатып көчө көчөлөтүп чуу чыгарган деле жок сабакка да зээндүү болчу ата-энесине тил тийгизип акарат келтирген жок Ан үстүнө ал өскөн аймак кара ой хутор чолпон ата эмне деген укмуш жерлер таң атып атпай ойгонуп калсаң учу кыйры жоктой сезилген төмөндөгү ысык көл чеги билинбей асман менен кучакташып кеткен жээгинин баары ак кемедей шыңкыйган пансионат дем алуу үйлөрү Чолпон атанын үйлөрү болсо, энесине чуркап баратышкан козулардай болуп, жамырап, жогордон төмөн карай коюлуп түшкөн. Респект көпчүлүктүн ичинен кээ бирөөлөрдүн таңыртылып тургандардын шыбагасына тийчү таң кооздугун көрүп жүрдү. Антүүгө себеби бар. Бала кезинен спорт дегенде жантыгынан жата калуучу жайдын толук мезгилинде боорулданган таңырты абдан эрте атат. Таң уйку кандай таттуу. Бирок туруш керек. Илгерки Хенан провинциясындагы Чакан Шаолин монастырындагы согуштук искусствого кирген ушу менен алгачкы машыккан. Аны өнүктүргөн монахтардай болуп, күн чыга электе ойгонушу керек. Бүгүн да түндө түшүнө кирди. Бодхит Харма деген коюу сакалчан монах, Будда илимий, ой жүгүртүүлөрүн элге таратуучу адам чытырман калың токойдун арасы менен келе жатат. Бир колунда көр жери салынган баштыгы, экинчи колунда ыргай таягы бар. Ал алыстан келе жатат. Чет көздөн алыс эң түп жакта жайгашкан Шаолин деген анча чоң эмес монастырды издеп келатат чарчап чаалыкты баштыгында болгону бир сындырымнан эки учка толбогон күрүчү калды азын улак бир чымчым тузу бар көйнөк көнчөгү бар көйнөк көнчөгү бар Будда илими тууралуу китеп өзүнүн кол жазмалары бар бөлөк эчтеме рас анча мынча акчасы бар керектей турган максатына качан жетет эч ким билбейт Шаолин деп жөнөкөй аталган япончо которгондо токойдогу храм же болбосо кичинекей токой делген жерди табабы келечеги иши кылса бүдөмүк токой ичи жырткычтарга толо адамдын бир топ жерди майдалап баскан аралыгын бир гана секирип жетип койчу ала темгил жолборс да жолдон кезигип калышы ыктымал канаттуулардын түрүн айтпа оозу башын ыржаңдатып алыс жолдон келаткан монахтын баскан кыймылын туурап мазактап күлгөн маймылдар кадам сайын кезигет түркүн жан жаныбарды көрөсүң мына кечээ жолдо келатып турна менен жылаандын бетме бет урушка чыкканын көрдү турна менен жылаан ушунчалык таймашуунун кызуусуна кирип алышкан экен монахты байкашкан жок жалгыз монах бир чети демин басыш үчүн бир чети сейрек кезигүүчү бул окуяны жакшылап көрүш үчүн колундагы баштыгы менен таягын жерге коюп бутактарга далдааланып тигилерге көз кадады анын айрыкча кызыгып калган себеби да мында эле кытай философиясы боюнча алганда бул эки жандык жамандык менен жакшылыкты аныктайт арине Манах дилинде сезип турду. Ак каралык бирин бири жеңе албайт. Булардын күрөшү түбөлүк. Бири убактылуу үстөмдүк жүргүзсө, экинчиси кайра бийликти колго алат. Дал ойлогонундай келди. Турна таштай болгон тумшугу менен бир уруп өлтүргүсү келди. Жылан дайыма соккудан качып, буйтап, уу тилин соймоңдотуп качырып жатты. Жылан качырган кезде
Турна зор канаттар менен каккылап, аны жолотпой, коркунуч күч алган учурда ордунан көтөрүлүп, уча калып турду. Акырында экөө тең чарчашты таймашуудан. Урушууну улантуунун пайдасыз экендигин түшүнүштүбү, турна учуп кетип, жакын карада турган даракка кондо. Жылан болсо, калың чөптөрдүн арасына сойлоп кирип жоголду. Манах бул күтүлбөгөн кармашууга аябай таң калды. Ошол эле мезгилде ага күтүлбөгөн ой келди. Демек, жыландын ийкемдүүлүгү, шамдагайлыгы, ашыкча күч коротпостугу менен турнанын ачыктан ачык кол салышы, өчөр, бекемдиги, коркпостугу, бири-бирине шайкеш келген ыкма бир гана жанда болсо, анда ал баарын жеңет турбайбы? Уруштун башталышында ашепке күч коротпой, көбүнесе коргонуп буйтап, анан теги каршылаштын күч дарманын жетеп түгөнгөндө дароо чабуулга өтүп, өжөрдүк коркпостук менен чегиндирүүгө керек болсо, жеңилүүгө дуушар кылыш керек. Ушун ойлонгон манах андан ары жолун улады. Азыраак болсо да тыным алуу жана да эки жандыктын өлүмгө башын байлап урушканын байкоо ага дем берди. Бирок аз убакыт өтпөй ага аялдоого туура келди. Кулагына бутактын кырч деп сынганы, кемдир бирөөлөрдүн чөптүн үстү менен басып келаткан кадамдары угулду. Каракчылар, алар 20 чамалуу киши экен. Кимисинин колунда керке, кимисинин колунда балта, бычак, бирөө да кур эмес. Булар жолдон өткөн бирөө жарым жолоочуларды тоноп, ошонун эсебинен жан баккан каракчылар шекилдүү. Бирок алардын таң калтырып теги жолдо турган манах алдастаган эткен жок, баштыгын жолдун чекесине койду да таягын жогордон төмөн каратып салгылашка камынды. Аны көрүп турган каракчылардын ичинен бирөөсү эркөкүрөк өзүнө ишенген немени эсине келтирмекке колундагы кылычты шилтеп калды. Бирок ошого да оорусуна чыдабай бир нече кадам жерге учуп барып түштү. Ал күтүлбөгөндөй шамдагай ошону менен бирге күчтүү соккуга дуушар болду. Жиндере келген топ колдорундагы таяк, бычак, кылычтарын кыса кармашып, манахты тегеректешти. Чаң көтөрүлүп, эч нерсе көрүнбөй калды. Бир гана соккулардын тийген дабышы, дененин кулап түшкөнү, оор онтоолор угула калууда. Бир нече мүнөттөн кийин айлананы толук жымжырттык ээледи. Чаң тараганда жолдо жалгыз гана манах турган. Айланасында сулаган кишилердин денелерин тегерде тиктеп, манах акырын алардын үстүнөн аттап өтүп, жол чекесинде турган баштыгын колуна алып, үзүлгөн жолун улап кете берди. Мына ушул түш Рысбекке көп көрчү, ойгонуп кетсе түш. Анткени өзү да көп учурда манахтар менен аралашып түшүндө көп жүрдү. Ана токойдун арасындагы айланасы чеп сыяктуу бийик дубалдар тегерете курчалган Шаолин монастыры. Рысбек өзү да бөлөк манахтарга окшоп чачын кырдырып күн чыга элек. Таң жаңыдан ыксаларда эл менен бирге күн чыгыштан улуу күн алыш үчүн асманга эки алаканын жайып кайра түшүрүп машыгуунун алдында турат. Ушу же болбосо которгондо куралды токтот деген зор мааниси бар. Терең философиялуу, алсыздарды коргоп баскынчыларга сокку берүү багыты бар өнөрдү үйрөнөйүн деп турат. Ал Али жаш карате болобу, не тайквандо, айкидо, ушуда болобу, негизги принциптерин урушкер баардыгынан коркуу сезиминен, ой санаадан, максаттиликтен убактысынча арылуу зарылдыгын сезсе, ал жеңилүүгө учурабайт. Атаандаштары 10-20 болобу, алардын санын эсепке албай, ой санаасыз урушса, бул накта урушкер. Атаандашынын ар бир жаңылыштыгын кыйшык басканынан өйдө эсепке алып, аны өз кызыкчылыгына баш ийдирип пайдаланса, жеңиш аныкы. Ашыкча ойлонуунун кереги жок. Катасын көрдүңбү? Аны дароо байкап жообун бер. Болду. Жеңиш сеники. Ушунда гана урушкер жеңилүүгө учурабайт. Анткени ал мен деген нерседен кутулат. Атаандашын өзү менен бирге карайт. Бир бүтүндүк катары пендечиликке, бой көтөрүүчүлүккө, менменсинүүгө, кароо күчкө сыйынбашы зарыл. Баары бир нерсеге алсызды коргоого багытталышы керек. Ушуда дагы бир философиялык тыянак бар. Адам канчалык жекеме-жеке күрөштү өздөштүргөн сайын өзү ошончолук урушкер болуудан калат. Мына ушуну түшүндү болду экен Рысбек. Ушул тууралуу ойлонуп баратат. Түрмө деген каардуу айтылган дүйнөгө жол тартканы үчүнбү же буга чейин эле
Bolor bolup boyosu kandı da degen işenimge girgenden be aytor jan köngülü asiresi tınç таптакыр эле бейкуттук ээлеп алды деп айтууга болбойт. Анын мүнөзүнө тиешелүү бекемдик анан калса өжөр муздактык ээлеп турат ич дүйнөсүн. Чындыгын айтсак, пенде да мурунтан атын угуп жүрсө да дүр дүйнөсүндө азынаулак тынчсыздануу, түрмө деген не балекет аны кандай жашоо күтүп атат деген суроолор тынчын алган сыяктуу. Арине ал өзүн окшоп түрмөдө олтурган сел саяктардан чочулаган жок, ага эч негиз жок. Кызылдардын ага камдаган прокладкасынан сестенди. Ал жерде деле сага окшогондор жашайт деп кимдир бирөө иштен шыбырап жанын жаялдырган сыйт. Ал отурган машине бир чайкалып токтоп калды. Келдикпи? Жүлүмгө сайгандай бир суроо аны селтеттирди. Темирден тордолгон терезенин сырт жагындагы аалам бая көргөндөгүсүндөй мелтиреп тыптынч бир маалда сүйлөшкөнүн дөрү болду. Баягы ракет деген ушулбу? Респект дегенби? Башчысыбы? А, болуптур. Каратист дейт го. Көрөлүчү. Күңкүлүндөр басылып калды да ал отурган машине түрмөнүн илгичиби, кулпусубу шалдырап ачылды. Эшик шарт ачылганда көзүнө күн чачырап урунду. Күн төбөдөн кыңкайып, ооп, батууга кадам жасап калган экен. Түш жигит үн кекерленгендей эмес, жөн гана буйрук иретинде. Жерге түшкөнүндө боз дубалдар тегерете курчалган түрмөнүн ортосунда турганын түшүндү. Боз дубалдардын бийиктигин айтып болбойт. Бала чагында уккан жомоктогу капкалуу шаардай, алыскы өлкөлөрдүн шаарларынан соода сатык кылганы, коңгуроолуу төөлөр баштаган гербендер келет. Дарбазанын оозуна келгенде заңгырап, салам айтып үн алышат. Соодагерлер менен көк булут туулгачан жоокерлер. Капкалуу шаардын дарбазасы ачылганда чалморонгон бай соодагерлер ири моюн төөлөрдүн үстүндө ыргалып, алдарды көрүнбөй чубашып ичкери киришет. Биринен сала бири. Далайды көргөн кашабаң окшойт, тоотпой турганына караганда күңкүлүндүр угулат. Менттердин арасынан респекттин ою бузулат. Мындайдын далайын көргөнбүз, тоотпой көрсүнчү. Бу жерде тез эле эсине келтирип коюшат. Миң ракет, миң каратист болсо да туурабы? Беркиниси жооп кылбайт, макул болбогонго. Демек, Рысбек муздак жылмаят ичинде. Володя болсо көрөт эле ушинтип сүйлөгөнүн. Алар эки эшиктин аралыгында кууш далисте турушту. Бет алдыда алар кирген эшиктен бөлөк дагы бир тордолгон эшик турду. Ичкерде турган капитан ичиндеги аскер адамы автоматтык төгөрөкчөнү басканда эшик күлдүрүп ачылды да алар алга кадам шилтери менен ат артка жол жоктугун билдиргенсип жанагы күлдүргөн дабышын кайталап жабылып калды. Респекттин бет алды карарып коюулана түштү. Мына ушул мүнөттөн баштап анын эрки заңгыраган боз дубалдардын туткунунда калганын түшүнгөн. Андан бери 4 жылга чукул убакыт өттү. Локалкада дале ордунан козголбой олтурган Рысбек ойдон арылгысы келгендей оң солго карады. Зона баягыдай эле зектердин караандары. Ошол түрмөгө алгач баш баккан убактан бери далай окуяларды баштан кечирди. Азырда зонанын бийик дубалдарынын үстүнөн кере тартылган тикенек зымдын учу байкоостон чырпып кеткендей жүрөгү силкинди. Дароо көз алдына тартылды. Урал токою чытырман, чычкан мурду жөргөлөгүз жерлери бар, бирок кээ жери суюлган. Айрыкча поезд жолдун тегерек четиндеги карагайлар кыйылган, жол көрүнөт туш-туш жакка. Станция өңдөнгөн бир жер, кай жакты карабагын көз караң илинген алыстыкта баштары кылкылдаган сап-сап тизилген жиш токойдун карааны эски Урал далай кылымдын окуяларын башынан кечирип жатып так калтырбай калган сыңары зыңгырап оңбогондой суукка катып турат. Токойгон эмес кар астында жаткан тоңгулук жер да, төбөдөгү киргилденген көгүш асман да тоңу чиркенип ийинин кошуруп тургандай чубалжыган поезд жол, кошумча жолдо турган вагонзак не столыпин турат. Темир жолдун жээги булганыч, карамайдын аппак карга чачыраган издери, өтүктөргө тапталган кар. Карды кычырата зектерди узатуучу аскерлер согончокторун бири бирине каккылап коюшуп аркы терке басып жүрүшөт. Вагонзактын ичи жымжырт, ээн сыяктуу, бирок андай эмес экен.
терезе тушунда гана киши басчу аянты бар, калган жери камера-камера болуп бөлүнүп, ар биринде эшик анысы кулпу менен да жылдырма илгич менен сыртынан мыктап бекитилген. Сырт мунарыктап, вагон зактын ичи күңгүрт тартып турганга, анын үстүнө терезелери бозомок боек менен атайын сырталгандыктан кайсы жартылуу шоола берет дейсиң. Баамдап караган кишиге камералардын тордолгон жылчыктарынан үн-күйө тартып олтурушкан селсаяктардын жылтыраган көздөрү гана көрүнөт. Ага шыкак болгонсуп тамекинин жылтыры, колго оролгон тамекинин абага созолонгон көйгөлчүм түтүнү, анын тамакты кычыштырган ачуу жыты кыңылжарды өрдөйт. Доошторун бек чыгар баска тырышып, оозун баса жөтөлгөн үндөр үзүл кесил. Жөтөлдүн угулушу ар түрдүү, кээси кышылдап, кыйкылдап, өпкөсүн баса энтиксе, кай бири көнүмүш адат менен көмөкөйүнөн өх, өх эте доош чыгарып жөтөлөт. Бул дабыштардан кылмышкерлердин кимиси айык бас тартка чалдыкканын, ал эми экинчи үчүнчүсүнүн ошол өпкөнүн суук тийген оорусуна жаңыдан гана кадам шилтегендигин айкындайт. Ох, чыдабай кеттим, деди ошол учурда бирөөсү. Оозго тушташ четки камерадан чыкты окшойт кыязы. Эмне болуп кетти? Чакып жанындагысы суроолуу эңкейди тигиге. Өлүп кетмей болдум, табарсыгым жарылат го. Чыда, мен өзүм да зорго олтурам. Эртең менен жолдо келатканда аправкага бир алып бар деле. Андан бери канча өттү? Келип эртерээк алып кетишпейби? Баранктору көрүнбөйт алып кеткенге. Кимде гезит бар тамеки ороло? Менде бар. Ал өзүңө да чымчып салып ал. Кыргызстандын тамекиси эми мындай мекенибиздин чыты буруксаган тамекисин качан чегерибизди бир кудайдын өзү билет. Камерада олтургандардын арасы жанданып, көбүр шыбыр көбөйүп, кээ бири ийинин күйшөп, кээси сыртты көрүп ичидөй обдулушуп, 2-3 караан тамекилерине алаксып калышты. Рысбек, өйдө чыгып кетпейлиби? Мейли, ошентсе ошентелечи, түтүндөн алысыраак. Вагонзактын ар бир камерасында кадимки поездун купесиндегидей үстүңкү жатып эс алуучу кабаты бар. Бирок тигинден айырмаланып, калпак сыңары ачылып коюлган оюк бар. Үстүнө чыгып кетсе болот. Капар менен Рысбек жогору чыгып барышканда селсаяктардын үчөөсү ошол жакта олтурушуптур. Орун жетпей кысылышат, дедиби? Бирөөсү оюктан бутун төмөн салаңдатып түшө баштады. Ойбой, абайлагыла, мен түшүп баратам. Капкагын жаап койбойлубу? Деди Капар. Кенен кесир олтуралы. Мейлин төрт бурчтанган тактай капкакты жапкандан кийин экинчи кабаттын үстү тегиз, жайлуу, кең кесир көрүнө түштү. Эки кишинин орун жайы шыпка жакын тушта. Андан төмөн капкак жабылган тегиздикте төрт же 5 киши орун алса болот. Узунунан сулап жатышса андан 5 бетер. Бет алдын наристенин муштуму баткыдай көп жылчыктуу темир тур. Бооруна сыз өтүп кетпесин, дедиби Рысбек кубайкени жайып. Эки өңүрүн камтылап оңдонуп койду да. Капар, кел, орун жетишерлик, деп тиги селсаякка кайрылды. Азыр тамеки чегип алайын, деди Капар. Оозундагы тамекисин берки селсаяктын чогуу жылтырап көрүнгөн тамекисине жакындата берип, кел, үйгүзүп алайын. Кокосун бүлкүлдөтө мойнун созуп, арык жаагын шемерилте илеп тартып атып, тамекисин күйгүзүп алган соң Капар жөн салды сурап койду. Рысбек, сен спорт менен машыгып жүргөн үчүн чекпей калсаң керек. Бир себептен ошол, бир чети үйдөгүлөрдөн эч кимиси чегишпейт. Оо, жакшы экен, сен өзүң спорттун мастерисиң да. Ооба, мен да бокстан баштагам. Кийин эле каратеге өтүп кеттим дечи, сен тууралуу волядан эле уккам. Айтсаң, кимден кандай үйрөнүп калдың? Капар, туура түшүн, бул тууралуу приколдошпой кое туралы убакытта улар. Анын үстүнө бүткүл союздук буурга келбедикпи? Билинбеген менен кулагын жылыткандар көп. Туурабы? Туура, түшүнөм. Сага көбүрөөк асылды дейт го кызылдар. Сындырабыз дешти да, сиз ого келген күндөн эле башташкан ломканы. Эмнеге анча асылышат? Биз башынан эле моюн калган эмеспиз. Ал ишти кылбасак эмнеге моюн калмак элек? Да, силер дуу дей түштүңөр эле биринчи рекеттер деп. Рекеттер? Мың күлүп койду Рысбек. Меттер да чуулдатканга машта, биртиге шек шыба билиндиле бизге чүктөй салышпадыбы?
Respektin bul temada mayık kuruğa gönülü süybe turgandığın bildiwe kapar da ün katpay kalgan. Bulardın içinen anca mınçası gana tükşümöldübesi köpçülügü alardı astıda emne sınoolor kargaş aluu gündür kötüp turganın bilmek emes. Bir kalbay Rossiyanın etabın birinci ret başınan ötkürüp jatkandar köp bolso Союз boyunca jaynagan köp zonalardın birine gelgen çıgarbız. Sürok kay jerde bolbosun öte beret da dep arasından çırt tükürü köngül koş süylöp koygondoru da jok emes jürek kurgur sezbeyt deysiñbe sezet sezgende da kanday ушул жерге күн түндөп поездун дөңгөлөктөрү тынбай шакылдап вагон жакка шыкала келген адамдардын бирди жарымы гана СИЗОдон келбесе дээрлик бардыгы Кыргызстандагы жайгашкан эмгек түзөтүү колонияларында жаза мөөнөтүн жайбаракат өтүп жатышкан жеринен этапка чакырылгандар. Жайбаракат дегенге да болбойт. Себеби мына бу вагондун башынан аягына дейре келки-келки болуп бөлүнгөн камераларда көздөрүн жылтыратып олтурушкан зектер өзгөчө зектер. Аларды белгиленген чекитке чейин жетер жеткенче көздүн карагендей кайтарып барышат солдаттар күчөтүлгөн конвой менен. Бул жөнөкөй катардагы этапниктер эмес. Лебед десе кылмыш түйнөсүнүн аяк башын таптап алчытаасын жеген проженныйлар жакаларын карманышы башык кудаяндан сактасын деп иштен күбүрөнөр. Анткендеринин себеби бар. Өтө чоң себеби белая лебед всесоюзный бур прессона деген кошумча аталаштарга ээ болгон эмгек түзөтүү колониялары Кыргызстанда жок. Барса келбес деген жай сыяктуу алар. Андыктан Россияга этап менен чакырылгандарды андай мүшкүлдүү чакырыктан куркалгандар жүрөгү үшүп тиктешет. Сыртына чыгарбаса да ичинен өлүмгө узатып жатышкандай болушуп прессона деген аталыш эле көзгө сая айтып турбайбы. Лебедке барып келдик дегендер кылмыш түйнөсүндө чанда барып келгендер да анчалык чечилип айтып бере коюшпас. Ден соолугунун жарым жартылайын алган азаптуу жай тууралуу кимдин аңгеме дүкөн куруп бергиси келсин. Кудай ала койсун андай жерде эч кимдин эстегиси келбейт. Ошол себептүү прессонадан тирүү кайтып келгендерди Кыргызстандын өзү этапка чыгарган эмгек түзөтүү колониясы ардактап тосуп алышат. Өлүмдүн суук кучагынан бошонуп келгендер 30 киши бир зонадан чакырылган. Бешөө не алтоо жок. Алар эмне болду? Өлдү. Кыска жооп. Жүрөк түшүткөн кыска жооп. Не бада кенен чонун айтып беришсе төө чачым. Лебед атка конгон адам кыйноочу колониялар чет көздөн далдоо чытырман токойдун арасында бармак башындай чиркейлер каратаандай каптаган саздак кышы катаал жерлерде атайын жайгаштырылган. Бул жерде эң болбоду дегенде ден соолугуңдун жарымынан көбүн калтырасың. Эгерде ага чейин менттердин эч себепсиз күнү кур коюгон таяктарынын уусунан жарытымсыз жумурга жук болбогон тамак аштын кемчилигинен кылт этсең менттер сүйрөп барып сырттан кулпулоочу карцердин итөлгөндөй суугунан кан жөткүргөн кургак учук оорусунан эле өлүп калбасаң прессона жер үстүндөгү адамды тирүүлөй кыйнаган көздөрүн чүңүрөйтүп ичке киргизген өздөрүн бир мүшөк шыгыраган сөөккө жабышкан териге айландырган дүйнөдө мээримсиздик ташбоордук кыйнатчылык деген эмне экенин көрсөткөн тогузунчу тозок мына дал ушундай жерге алып келишти. Рысбек жана анын жанындагыларды лебедке кимдерди алып келишет? Албетте, түрмө системасынын жалпы тартибине баш ийбей, өкмөт тарабынан керт башына өлчөнүп берилүүчү бир тюга нан үчүн күрөшкөн не жалпы зонанын атынан талап койгон зектер кара тизмеге илине берет. Дезорганизатор, элди бузуп жаруучу катары анан күндөрдүн бир күндөрүндө эле каплеттен этап болду. Чекит не туулган чекит не туулган жерден тузу буйурса чал өлүк жарым жан болуп тирүү кайтып келерсиң болбосо Урал Сибирдин тоң тиштеген чымын чымын жазданып бейтиңе белги коюлбай бөлөк эл бөтөн жерде түбөлүк коктап каларсың. Ал эми Рысбекчи аны эмнеге этапка чыгарышты? Бир жылдан ашуун кармашты Бишкектин СИЗОсунда. Пресс ката катары менттерге иштеген 212 камерага да
киргизишти. Менттердин өздөрү мыш болду. Качан баш болгон 15 козёл Рысбекти сындырышмак тургай, өзүлөрү алапайын таппай Наранын астына кире качууга аргасыз болушту. Аба жары учкан алаачындай козёлдорду биринин артынан бирин тээп түшүрдү. 212 камеранын пресс-ката катары менттерге 2 жылдан бери жашыруун кызмат кылганы бүттүрмөгө дайын болду. Пресс-ката чачырады. Аны чачыраткан Чолпон аталык Рысбек деген карате бокс боюнча машыккан жигит качан башында турган 15 кумоскойдун кимдер экендигин таанытып, жеке өзү бүт хатаны наралардын астына киргизип салыптыр. Бирөөсү да Рысбекке кол кайтарууга үлгүрбөптүр. Бири да соо эмес. Козёлдордун башы көздөрү оңбогондой жарылып, биринин буту акыреги, дагы бирөөсүнүн буту сыныптыр. Рысбек чыгыштын жекеме-жеке күрөшү болгон ушу карате боюнча мыкты устат экен. Урган соккулары сая кетпейт эмиш. Анын бир өзгөчөлүгү кандай алабалдан болсо да соккуларды берет. Дуалдын бутучу зорго илингендей кычыгы болсо жетиштүү. Жарганат сымал салаңдап туруп урган соккулары чагылгандай тез көзгө элешпейт дешет. Волияда жүргөнүндө машыгуучу залдын дубалынын бетине тездик менен чуркап чыгып, 7-8 метрдей аралыкка чейин тызылдап барып, астанага секирип түшүп кеткенин өз көзү менен көргөндөр бар экен. Бала чагынан жалаң кабелден оордуктарды көтөрүп жүргөндөн улам аябай карылуу, урушка келгенде мышыктай жеңил шамдагай. Көздөрүнөн илбирстикиндей от жанып, бир заматта өзгөрүлүп кетет эмиш. Дене түзүлүшү, реакциясынын чагылгандай ылдамдыгы, уруш ыкмаларын колдонуу жагынан Кытайдын атактуу Брюс Лисине окшошуп кетет экен. Ошонукундай орто, чымыр, тарамыштуу дене турпаты, чапчан кыймылдары, түк эчтекеден кайра тартпаган жүрөктүүлүгү, атыгүл, сулуу чумак, кашы коюу, ак чуумал, көздөрү сүрдүү, ашыкпай сүйлөгөн жука кымтылган эриндеринен өйдө куюп койгондой окшош экен. Кыргыздын атагын алыска чыгара турган Брюс Лисин эч себепсиз эле камашыптыр. Чолпон атадагы жашаган үйүнүн катуу жыгачтан жасалган нунчакине таап алышып, 229-чу кылмыш статьясы боюнча куралдарды законсуз сактоо, 147-чи статья опузалап аргасыз кылуу, 146-чи статья каракчылык деген айыптарды коюп жатыптыр ага. Табылган нунчакиден бөлөк бир далили жок эмиш мыйзам коргоочулардын. Күч менен мойнун алдырабыз деген ойлору да бар экен. Ошол үчүн Рысбекте пресс-хатага жабышыптыр. Анысынан майнап чыкпай сынат деген Рысбеге сынмак турсун, эчин адамдардын шоруна калып келаткан пресс-хатанын бетин ачып тым тыракайын чыгарыптыр. Эми Рысбек карцерде олтурат дейт. Түрмө ичинде братванын арасында атүгүл эркиндикте Рысбекти тааныган, анын атын угуп жүргөндөр уудуу сөз кылышты. Бир жылдан ашык СИЗОдо олтурду Рысбек. Асты үстү таш бетон камера ден соолугун алып койду. Эми 6 жылдык жаза мөөнөтү менен этапка чыгарышты. Кызылдардын айтканына көнбөгөн, ал деген күнөөнү мойнуна албаган кашкөйлөрдү сындырабыз деп ушул жерге алып келишет. Азыр Кыргызстандын Москва районундагы Беловодское айылындагы күчөтүлгөн тартиптеги 36-16 эмгек түзөтүү колониясынын локалкасында олтуруп, ошол өзү башынан өткөргөн прессонаны эстесе канчалык кайраттуу болбосун жүрөгү силкине түшөт. Канчалык ойлонбойюн десе да түшүңө кирет кээде. Ошол өткөн элес, аны менен чогуу болгон курбу курдаштары кирет. Аны менен умала түзүп сүйлөшкөн капар ошондон жарым жыл өткөндөн кийин кургак учуктун азабынан кан жөткүрүп жатып каза болду. Дарманы кетип шалдыраган денесин козголтууга чамасы келбей сүлдөрү калган капар оозун ача эмтигип ай мен болбой калдым көрүнөт. Туугандар, өз жеримдин топурагы буйрубай калды окшойт. Ким бирөөгө катуу кетсем азайып көп күнөөм болсо кечиргиле. Кыргыз жерине тоолоруна менин атымдан таазим этип койгула. Апам, бир туугандарымды көрбөй калдым деп үзлөр үзүлгөнчө ушун айтып жатып жан берди. Улутуна, жашына дебей оорудан, кыйноодон, менттердин кордугунан эчен жигиттер жан таслим болушту. Бир тике чырметкениң болбосо өлөсүңбү, тирилесиңби, жумуш иштешиң керек. Болбосо таяк жейсиң.
Картерге камаласың. Картердин суугун айтпа. Атайлап сууну тизеден кылып камеранын ичине коюп беришкен. Жалаңкат бир шим, үстүндө купайке, бутунда суукка колдоюп тонгон өтүк, башында тумак. Буттарыңды суудан жыйырып, түпкүштө ийилип, эрдиң-эрдиңе тийбей, калчылдап үшүп, бир бурчта олтурарсың. Кайрмак кайлер этиң жок, дениң жылыбайт. Камеранын ичинде наркы терке басып кан жүгүртөйүн десең, бут тийчү жерлердин баары суу. Андыктан менттердин кыйыгына калбай, эгер тирүү калам десең, өлүп тирилип, суукка тонгон, колдон жылбышкан карагайды экөөлөп ийин деп, карагай көтөрүп сендиле баскан көп караандардын артынан түшүшүң керек. Дарыяга дейре балким 300, мүмкүн 500 кадамдыр. Ошого чейин эрдиңди кырча тиштеп, карагайдын ордугунан кайкалай түшүп, белимди түзөп, сууктан улам жарылып, канталап кеткен эриндериңди жаланып коюп, бир Алладан көмөк сурап, тоңголок жерден таманың тайгаланса, сени бул жарык дүйнөгө алып келген энеңди каргап шилеп ийүүдөн өзүңдү зорго кармап, карагай агыза турган дарыяга эптеп жетишиң абзел. Анын үстүнө карагайдын башын ийнине салган өнөгүңдү да эч качан эстен чыгарба. Кокустан сенин тизелериң бүгүлө түшсө, карагайдын астында ал калып калышы ыктымал. Жолду баратып, шайманың ууп өнөктөшүңө эс алып алсак кантет дегенди айта көрбө. Прессона сага оюнчук эмес, жол ката кыдыракей тизилип өскөн жеш карагайлардын артында баскан изиңди акмалап, бирден экиден козелдор, менттердин куйруктары резина союлдарын алакандарына тийгизе кармап, белендей кармап турушат. Карагайды жерге түшүрдүң дегиче учуп чыгышат алар жашынган жерлеринен, тегеректеп ур тепкиге алышат, соо жериңди калтырбай жанчышат. Ошондуктан өлсөң талсаң да, көз алдың чыбырчыктап, буттарың чалыштаса да, орто жолго аярдап кереги жок. Менттерден да козелдор жаман, азаптуу жашоого чыдабай кызылдар тарабына өтө качкан зектер. Алар көркөө иттердей баскан турганыңдын өйдө акмалап, сар изиңе чөп салып турушат. Менттердин айдактаган иттериндей күн түн шимшилеп, булардын аңдыганы жамандык. 5 мүнөттө эс алдырышпайт, кайдан жайдан пайда боло калышат. Кечээ эле сени менен бир сындырымдан да чогуу бөлүшүп, этапка чыккан хлебашың бүгүн повязочник. Мындай абал менттердин кордугунан эки эсе ашып түшкөнүндө, мент деген мент, бул анын жумушу. Анан өзүнө окшогон зек жонуна дубинкасын ойнотуп турса кандай көрөсүң? Бир жаман жери, менттерге сатылып кеткен зектердин кылмыш дүйнөсүнүн ички турмушун, жазылбаган мыйзамдарын, өз ара карым катнашын бел колундай билип, ошого карата чыккынчылык иштерин жүзөгө ашырганында менттер таба албаган нерсени алар таап чыгат. Братванын ичара көмүскөдөгү иштерин билет. Канчалык алардан жаап жашырсаң да, болгонун болгондой, күзгүдөн көргөндөй билип турат. Андыктан өздөн чыккан жат жаман, өзөктөн чыккан дарт жаман деп бекеринен айтылбаса керек. Повязочниктер менттерге караганда алда канча коркунучтуу. Мына ушундай шартта бир жыл жашады Расбек. 365 күн, ар күнү бир жылга тете мезгил, азаптуу мезгил, адамды ит жандуу дешет. Рас, кордукка чыдабай өзүнүн жанын өзү кыйгандар болду. Айрым убакта Уралдын Саликамск шаарынан алыс эмес Чер Токойдо Ольховка кыштагында чукул жайгашкан 500 кишиден ашпаган Усольский лагерь деп аталган кыскача Усоллак колониясынан бир айдын ичинде ондон ашуун өлүк чыгып турчу. Усоллак өлүм лагериндей туюлчу. Бул колониянын тарыхы тереңде. 1937 жылкы репрессиянын убагында кара тизмеге илинип, ушул жерге айдалып келинген көп адамдар Усоллактан табышып төрөлүмүн. Репрессиянын мезгили өткөндөн кийин Усоллак өзгөчө тартиптеги особисттердин колониясы катары да өз кызматын өтөгөн эмиш. Эми болсо пресс-зона катары ишин иштөөдө. Кан жыттанган зона. Чыккынчылыкка, кыянатчылыкка, кордук, зордукка, бир көз ирмемдин аралыгында
адамдыга бирдин тепселишине жол берген, адам өмүрүнүн наркы бир тыйынга татып астыгын көрсөткөн, ажалдын аяк бастарттын деми жыттанып турган зона, кандайдыр бир жашыруун жолдор менен эле кабарлабасаң, сенин бул аталган колонияда жашап атканың тууралуу туугандарыңдын бир да бирөө билмек эмес. Распекттерди Столыпин деп зектер өздөрүнүн тили менен аташкан поезддан менттер айдап түшүрүп, аларды вертолетко салып ушул лагерге алып келишкен. Ошол мезгилден бери туңгуюк, сырттан ичкериге, ичкериден сыртты көздөй кеткен кабар жок. Ың-жың, үнсүз дымыроо, ырас маал-маалы менен фамилияларынан атап чакырып туруп, зонадан бирөөлөрдү чыгарып кетишет. Аларды каякка алып барат, эч ким билбейт. Туулган жердин өз жаза мөөнөтүн өтөп жаткан эмгек күзөтүү колониясына кайтып барышса жакшы эмеспи? Андалар өлчөөсүз бактылуу, жер үстүндөгү 9-чу тозок катары эсептелген жайдан кирүү чыккандар бактылуу. Расбек Усоллакта өткөргөн бир жылдык азаптуу өмүрүнүн ичинде өзүнүн ушул жерден башы эсен чыгаарына күмөнсүп кетчү. Кантип күмөнсүбөйсүң? Айланаңда кыршын талдай солкулдаган жигиттер биринин артынан бири өлүп жатса, тирүү калгандары өлүмтүк санын сүйрөп, ок тешкенсип, кабырланган өпкөсүнөн ыкшып, жанында кан түкүрүп олтурса, Распекттин үстүнөн козголгон кылмыш иши кагазында ташкатамга баскандай төмөнкүчө жазылган: склонён к побегу, склонён к нападению. Мындан бөлөк анын спортко шыктуулугу, бокс боюнча устат экендиги, чыгыштын жекеме-жеке күрөш искусствосу менен машыккандыгы көрсөтүлгөн. Жогорудагыдай белгиси бар зектерге экеселенген байкоо салат кызылдар. Распекттин үстүнөн козголгон кылмыш иши кагазында ташкатамга баскандай төмөнкүчө жазылган: Склонён к побегу, склонён к нападению. Мындан бөлөк анын спортко шыктуулугу, бокс боюнча устат экендиги, чыгыштын жекеме-жеке күрөш искусствосу менен машыккандыгы көрсөтүлгөн. Жогорудагыдай белгиси бар зектерге экеселенген байкоо салат кызылдар. Бул кеттин карцер. Болор болбос жерден подпресс кое беришет. Баарына түттү Рысбек. Өлөрчө сок калган боксердой эми эч качан тура албастай жаткан Рысбек акыркы дарманын жыйып, алгач чыканактап, анан тизелеп, бара-бара демин жыйып, ордунан көтөрүлгөн учурлары эсепсиз. Ошол үчүн зектер гана эмес, менттер да таң калгандыгын жашырышпай, железный Рысбек деп өз ара сөз кылып жүрүшкөнү бекеринен эмес. О Кудай, чын эле ошонун баарынан арылып, кыргыз жергесиндеги эмгек түзөтүү колониясына кайтып келдиби? Усоллак түшүнө көп кирет. Он тоолор, өлүм астындагы кыркырап жанталашкан үндөр, менттердин резина союлдарынын темир наалы өтүктөрүнүн дүпүдүп денесине тийген соккуларын, уйку соонун арасында кулагы чалгансыйт. Жырткыч айбандын баласында мынчалык кыйноого дуушар кылбастыр, анын эркин майтарабыз деп канчалык аракет кылышты, ал акырына чейин туруштук берди. Көкүрөгүндө аны айыпсыз кордогон адамдарга кектүү сезим жалбырттап күйүп турат. Адам канчалык көкөйүн кескен, эскерүүлөрдөн кутулайын дегени курбекер менет, эч качан унутулбайт. Акыл эс барда күлгүндөй жигит курагынын 4 жылга жакынын түрмөгө берди. Болгондо да ар бир сааты чымырканууга толгон жаза мөөнөтүнө, эркиндикке чыгаарына ашык кеми жок туптуура 3 күн калды. Дүрттеткен сезим тула боюн аралап өтөт. 4 жылга чукул капаста өткөргөн убакыт ичинде эркиндик деген сөз жүрөгүн чымчылап, жылуу от табындай өзүнө чакырса, бир туруп өгөйлөгөн сымак аны жүрөктөн, көкүрөктөн итерет. Кылмыш дүйнөсүндө өткөргөн ушул мезгил анын эрк күчүн сынады. Кырчындай курагына тиешелүү күлсө күлкүгө, ойносо оюнга тойбогон ден соолугунун көбүн алып койду. Анын кай бир кыйын кезеңде күч дарманы мукурап, мууну бошогон учурларын бир Алла бир гана өзү билет. Бирок мына өчө жасайын деп калган шам билегиндей үлдүрүп, шайманы кетип турганда да мен багындым, мындан ары күрөшүүгө алым калбады деген сөздү оозунан чыгарган жок. Бир кезекте чырактай бала кезинде бокс боюнча беттешүүгө чыгып, 4 жарчы аркан менен тосулган рингдин ортосунда өзүнүн алда канча алдуу атаандашынан
Üstü kostok soğuk kalanına karavay, jeñildiktin belgesi kol kötürüp bağınuunun orduna çımırkanıp al kumtılat. Al, kanday gana bolbosun, taymaşuunun akırına deyre, çıtaşı gerek, erkindikke çıgarına 3 gün kaldı. Ol turguştun jölöngüşünün sırtına, kolun jibergen Rısbek biyik dualdardan aşıra asmandı diktedi. Uşul tapta, anın közü kaardı emes, oylu, ötü oylu öle. Al, asmandı, boz dualdardı karagan menen anı görgön jok. Oyunda Хэнань провинциясындагы калың токойдун түп жагына жайгашкан атактуу Шаолин монастыры турду. Бала кезинен ал тууралуу китептерди окуп, өзүн ошол монастырга бараткан Батхитхарманын архаттардын колдорунун 18 кыймылы деген ушунун негизги өзөгүн үйрөнүү үчүн сапарга чыккан уландай сезчү. Шаолиндин монахтарына окшоп, соккуларын таш кирпичке, катуу дарактарга, калың жыгачтарга сынап жүрүп, денеси бышып олтуруп, темирдей чыңалды, оордуктарды көтөрдү. Жолбор сыкмасындай күчтүү соккуларды кайтарууга, леопард ыкмасына тейшелүү ыктуу, ошону менен бирге шамдагай секирүүгө, жылан ыкмасындай жай, жумшак, анчалык күч коротпой кол салууга, турнанын кулачын кең жайып туруп, урган түз соккуларын, анан эң негизги булукмалардын жамысын бириктирген дракон ыкмасын үйрөнүүгө жан дили менен берилген. Азыр болсо өмүр саат санап өтүп атат. Бала кезинде Шаолин деңсесе, мына бу айланасы бийик дуалдар менен курчалган кызылдардын Шаолинине туш келип отурбайбы? Тагдырдын буйругу, тамашасыбы, не кекесиби? Бирок эч нерсе эмес, тагдыр деп мөгөдөй салбырап туруп бергенде болбойт. Кызылдардын Шаолинине туш келип отурбайбы? Тагдырдын буйругу, тамашасыбы, не келекесиби? Бирок эч нерсе эмес, тагдыр деп мөгөдөй салбырап туруп бергенде болбойт. Кызылдардын ага камдаган нечен кыйынчылык сыноолорун көтөрдү. Сынган жок, дале сынбайт. Али күч кубаттуу, темирди эмдесе да ийет. Кээбирде көңүлү толкуп турган кезинде не каарданып, ичине кыжырлануу толуп, анын келечегин үзүп салган менттерге ачууланып турган кезде ичинде ушунчалык бир доолу күчтү сезет. Бир секирип, бийик боз дуалдардын барын чырынын чыгара тээп, тикенек сымдардын үстүнөн сары жаздын тоолорунда байыр алган элбирстей каргып өтүп, көз килинбей, тээм эркиндикке жеткиси бар. Келечек ага эмнени дайындап турат, анын өзү билбейт. Эл журт үчүн эмгектенип, көрүшө турган асыл максаттары бар эле. Алары жан дүйнөсүндө азыр бүтөмүктөп уюп турат. Эх, аттиң, аны сындырышкан жок. Бирок анын асыл максаттарын сындырып коюшту. Мейли эми? Ал да маңдайга жазганды көрө жатар. Ага срок берип, сот өкүмү окулуп, колдоруна кишен салып, менттер айдап жөнөгөндө аны тааныган айылдын нарктуу бир карысынын соңунан айтып калганы эсинде. Балам, башыңды жерге салба. Ат жакшысы кермеде, эр жакшысы түрмөдө деген кеп бар элде. Жакшылыкты тиле, тагдыр анын алдында эки жолду тандоого шарт койду. Сел саяктар да эл. Адеунен жаңылышкан күндө да өз элинин кулундары, булар да эл, өзүнчө мамлекет. Бул жакка түштүңбү, сен киши эмессиң. Бул кызылдардын чечими. Кармалбаган ууру бар, кармалган ууру бар. Тигине өкмөттүн чоң креслосунда олтуруп, чөнтөгүн элдин эсебинен толтурган маслакраттар кимдер? Булар кармалбаган уурлар. Демек, жашоо жүрүп жатат өз алдынча. Ал аягына дейре күрөшөт. Ынтымак үчүн ушак айтпай, калп сүйлөбөй, бири-бирине каскак болушпай, кызымчылык көрсөтпөш үчүн. Катаал, бирок адилеттүү. Тагдыр ага жол берди, ал аны унчукпай кабыл алды. Демек, аны эркиндик күтөт. Атактуу боксёр, бир кездеги дүйнөнүн чемпиону Али Мухаммед атаандашы менен беттешүүгө чыгаардын алдында жар салгандай, анда эмесе сени менен джунглиден кездешели. Рысбек ордунан турду да, кадамын ишенимдүү шилтеп, зонанын апшагын карай жөнөдү. Көзүндө катаал ишенимдүүлүк, ошону менен бирге бир зор максатты алдына койгондой үмүттүн бал-бал жанган учкуну бар сыяктуу. Алдыда 3 күн, анан эркиндик. Чыгармадагы айрым терминдерге түшүндүрмө. Конвоир, кайтаруучу, афганка, алабула аскер кийими, подзамочник, камактагы адам, несознанка, мойнуна албаган, арестант, абактагы адам, кызылдар, жалпысынан укук коргоочулар, бодолага, бечара, зона,
эмгек түзөтүү колониясы, баланда, түрмө, тамагы, козёл, көбүнчө ментти айтышат. Мент, милиция, сындыруу, кордук көрсөтүп адам сыягынан чыгаруу. Вышибала, теске салуучу, көзөмөлдөөчү. Апшак, кылмыш түйнөсү, ишенич берген топ. Пресхата, укук коргоочуларга иштеген чыккынчы зектердин камерасы. Кумовской, козёл, подсадная утка, чыккынчы зектер, бродяга. Камактагы адамдар өздөрүн ушинтип аташат. Проженный, далайды көргөн тажрыйбалуу. Первоходочник, биринчи жолу түрмөнү көргөн. Нара, шконка, темирден ширетилген уктоочу жайлар. Воля, эркиндик, терский, эч нерседен кайра тартпаган. Тубак, камераларды көзөмөлдөөчү. Хата, камера, раскладка, сырды ачык кайтуу, ачык ооздук, сөз ташуу. Стукач, чыккынчы, вышак, өлүм жазасы, сайыныш, бангилик, срок сидяши, көп жылын олтуруп койгон зек, семейка, чогулуп жашоо, разборка, талаш тартышты чечүү, авторитет, кадыр барктуу, блатной, кылмыш дүйнөсүнүн мыйзамдары менен жүргөн зек, секирип, сөзүнөн айнып, же туура эмес жүргөн деген мааниде. Ломка, сындыруу, кордоо, басмырлоо. Чердак, крыша, баш, мээ. Гастролёр, жер-жерлерде аралап кылмыш кылган адам. Этап, жол, башкача айтканда, зектерди бир жерден экинчи жерге которгонду айтат. Отстойник, бир түнгө жайгашуу камера. Особист, өзгөчө тартиптеги колонияда жазасын өтүп келген зек. Тубзона, кургак учук менен ооруган зектердин колониясы. Старший брат, катуу тартипке жазасын өтөгөн адамдар. Индюха, инди чайы, ураган, укмуш, аябай күчтүү, катуу чай, кызыл демделген чай, бутафор, кружка, чефир, өтө коюу демделген чай, тихошник, акырын жүрүп сөз ташыган адам. Кулагын жылытчулар, сөз аңдыгандар. 27, кургак учук менен ооругандардын колониясы. Больничка, бейтапкана, основание, негизи, косяк, кыңырыш, следак, тергөөчү, маха, кара күч, подпресс, уртук мокко алуу, тих про тиху, жылма, шек билгизбей, зацепка, сөздөн илип, күнөө тагуу, фуфложник, карызды өз убагында төлөй албаган, куру убадачы, калпычы, обиженка, голубойлор олтуруучу камера, двинул по игре, оюндан утулуп калды, штурга олтурат, бычактан өлөт, отрава, наша, наркотикалык зат, делюга, кылмыш иш, подследственный, тергөөчү бүтөлек, взаимно, бирдей болсун, автозак, үстү чүмкөмө түрмө машине, вагонзак, кылмышкерлерди ташуучу вагон, ИВС, КПЗ, убактылуу абак, многоходочник, көп ирет жазасын өтөгөн адам, лагерь, колония, движенецтер, кыймыл түзгөн тың жигиттер, ханка, апийим, чөп, наша, беспредел, чектен чыккан иш, зек, жаза мөөнөтүн өтөп жаткан адам, ментовская прокладка, менттердин кара санатай иштери, дезорганизатор, эл бузуучу, вышак, өлүм жазасы, досьеси, атайын көп жылдан берки иш аракеттери тууралуу түзүлгөн иш кагазы, макроха, киши өлтүрүү, каралар же чёрная робалар, зектер, мулька, кат, раскрутка, дагы бар козголгон кылмыш иши, ходка, бир жолку түрмөдө олтурганда айтат, параша, дааратканы, капканист, бирөөнү күнөөлөгөнгө маш адам, банкага киргенде, өз жазасын алганда, кипиш, чырчатак, приколдошуп, маектешип, понт калуу, азилдеп, сүр көрсөтүп, кисляк кармап, таарынып, мойка, сакал алчу болот. Воровский мир, кылмыш дүйнөсүнүн эң туруктуу мыйзамы. Мыйзамдагы ууру, вор в законе, кылмыш дүйнөсү ишенич берген адам. Лебедь, атайын колониялар, катаалдыгы менен айырмаланат. Давленияны чыгарып, жинин келтирип, ложкомойник, ашканада иштеген зек, пацан, зонадагы кыймылды түзгөн зек. Кича, тартип бузуучуларды камай турган изолятор. Порожник, болбогон иш, прикол, сүйлөшүү, маек,
Мухомор өз бойына карай албаган зек, афца жүдөө шалаакы, крышасы жылгандар, эс акылы айныгандар, тубик кургак учук, ынтымак талаш тартыш маселелерди чечкен топ, крытка жабык түрмө, палажняк тиешелүү нерсе, шмон тинтүү, настрой маанай, көңүл, воля эркиндик, аправка бир жолку дара тушатуу, варанок чүмбөттөлгөн машине, тюха бир кесим нан, хлебаш туздаамдаш, повязочник менттерге иштеп кеткен зек. Чыгарманын соңу.